Эсиңиздерде болсо, министрлер кабинетинин төрагасы үстүбүздөгү жылы мектеп мугалимдери ноутбуктар менен камсыз болорун айткан. 70 000 ноутбук алып бериңиз, биз мугалимдерге алып беребиз. Садыр Нуржоевич да колдоп атат, азыр акчабызды карап атабыз. Мугалимдерге эмне керек болсо, баарын алып берүүгө биз даярбыз. Бирок биздин балдарыбыздын билим жагын, сапатын сиздер сөзсүз түрдө өркүндөтүп көтөрүп беришиңиздер керек да. Жай айында президент Жапаровдагы агартуучуларды ноутбуктар менен камсыз кылууну эртелетүү тапшырмасын берген. Эшикте 21-чи кылым, азыр дүйнө тез өнүгүп жатат. Бул процесстен артта калбай, жаңы технологиялык процесстерге ыкчам ыңгайлашуубуз зарыл. Бул багытта 3 айдын ичинде мектептердеги эже агайларыбызды ноутбуктар менен камсыздоо боюнча жасалган иш-аракеттер тууралуу доктор Гүлшар Шеевна сиз маалымат бериңиз анда. 678 000 миллион 400 000 каражат бөлүндү. Буга эң алгачкы Кыргыз Республикасындагы 24 431 химия, биология, физика, астрономия жана биология сабагында математика сабактарын иштеп жаткан мугалимдер үчүн эң чоң жардам. Ноутбуктарды алыш үчүн мен өзүм баш болуп дүйнөлүк брендтерди чыгарган алдыңкы Кытайдагы өндүрүштө барып, бүтүндөй информатик мугалимдери адистер менен барып жеринде көрдүк, бааларын жаналарын конфигурация мүмкүнчүлүктөрүн баарын аныктап келдик. Түшүнүктүү, министр айым, бул маселени өзүңүз жеке көзөмөлүңүзгө аласыз. Сөзсүз түрдө сапатына, анан баасына маани бересиз. Жөжөнү күздө санайлы деген сөз бар эмеспи Кыргызда? Ошентип, күз келип, эми жөжө санайбыз деп турганда 26 августта Билим берүү министрлиги маалымат жыйын өткөрүп, министрдин орун басары Муратбек Касымалиев сентябрь айынын башында мугалимдерге акысыз 24 000 ноутбук берилерин жар салган. Табигый илимдер багытында, STEM багытындагы математика, физика, химия, биология, информатика предметинен берген мугалимдерге акысыз таратылат. Ичине биз жасаган жана айттым го, мектепте электрондук китептер жасалып жатат деп, ошол электрондук китептерди биз ноутбуктарга жазып беребиз, анан ар бир мугалимге таратабыз. 24 000 ноутбук сентябрдын башында берилет. Азыр сентябрь эмес, андан кийинки ай октябрь айы кирип келди. Бирок мектептерде ноутбук берилип жатыптыр деген кабарды уга элекпиз. Айтылган убада унутулдубу?